Эме, Фейсбуктан. Министр болуп берсе болду да. Ассалам алейкум да, ардактуу элим, аманбы? Эскерип жаткан чагыңар, кечээ атың элге дөң болгон Ареке багамды. Илгери сөз атасы Актаңдай Ысмайыл деген зор акын ташка тамга баскандай. Бир сөзүн мисал келтирсек, мындайча кылып айткандай: келгиндер келет жазында, келири бактын башында, топурагы ысыйт, гүл жайнайт, толгон токой куш сайрайт. Биз ушундай дүйнөнүн келгиндери экенбиз, а келиппиз бүгүн кетейик. Анысы кандай келгиндей, кайрылыш жакан узады. Өткүр тилдүү адамга кече өлүмдүн тийди тузагы. Мына Араке ким болгон билген бар, дос курганы бул жерде нечен аралашып жүргөн бар. Мына Келдибек байке мындагы, Кыязбек байке турганы. Болбосо аркы жагында Бекташ Эмил байкелер отурушкан, мындагы бир жазуучулар баарысы, журналисттер баарысы бакебиздин эскерип кайгырып турган чагышы. Жоготуп эмемин тоолой баштай адамдын жаркыраган жазында жашоодон кетип калышы. Антсе да иштери калган артында, кара чигитеттери жайнаган, издери калган артында. Жаш кезинен элине жакшы кызмат өтөгөн, ар бир сөзү куруш тилдүү макаласын жазса да көзөр жерди көсөгөн, анын сөзүн угууган эл кулагын төшөгөн. Болбосо иштегендер жанына жакын бара албай жазгандарын окуган, маңдайына дай албай калкарып турган күн болгон. Мыктыгандай кишиден жалтанып турган ким болгон. Ырас, далай далай журналисттер миң болгон. Кээ бир журналистти байкасаң, жогорку жакты макташып жоош болгон тим болгон. Ал эми бул кишини байкасаң, адашпай куштук бир жолдон айтканындай айтчу эле, жазганындай жазчу эле, мүнөзү да курчу эле. Жана мүйүздүүлөрдүн баарына мүйүзүн такап турчу эле. Айтар сөздүн баарысы илгеген киши турбайбы, дегене кошоматтык дегенди билбеген киши турбайбы. Кече 90-шу жылдары иштеген жери теледе, ал кезде жапжаш мен эле, улуу менен улуудай, кичүү менен кичүүдөй, 20 жаш кичүү болсом да жолдошумдай көрчү эле. Кээде жан дүйнөсү баткыса жан досум жан досумдай көрчү эле. Аруак мындай жүргүн деп акындар минтип айтсын деп акынын айта берчү эле. Аны ойлобопту сорошо мындай таланттын өтүп кетет деп элдене. Жазуучулугу жагында редакциянын баарысы ал кишини карашкан, ар бир макалаларын мен басам деп талашкан. Муну ушундай жазуучуну эскерип турган чагыңар, алдында бүгүн сөз менен эскерип кылган чагыңар, Айтматов мына залыңар, улуттук китепканатта жашкарыңар баарыңар. Эмесе кайран макемдин жайткан жери жай болсун, топурагы май болсун. Мындан ары карата келечек муундун балдары эскерип жүрсүн ар дайым. Дагыдан эчен иштериң ичинде кеттиң арман, ушундай экен дүнүйөң, ажал. Чиркин ай, бу дүйнөнүн жалганы. Антсе дагы артында мынакей эмгек калганы, артында эмгек турганында. Бакебиз өлбөй түбөлүк. Ойлоп, ойлоп олтурсаң, калат экен ким өлүп. Артынан иши болбосо, 90го жашы чыкса да, 100гө чыгып турса да, алар калат экен бир өлүп, артынан эскерүүсү түргөнүп. Ушундай алып жазуучу мыкты адам Алекеев Бакемди элим ар дайым эстей жүрөт. Амантай устат бул күндөн булбул болду таңшыган. Улайын сөздүң эмесиң ушундай устаттардын артынан. Эми баратпай улууң атабыз, китебин карап олтурсак, китебин окуп олтурсак, тим эле көл экен го чалкыган. Мындай шакирттерди жеткип өстүргөн, терезеге той жеткирген мээрими күн экен го балкыган. Эми ошондой улуу инсанды көргөн устат экенсиз. Ошондой улуулардын артынан келген устат экенсиз. Демек, улуунун алган батасын устат ар дайым сиз бекемсиз. Мен ошондой карачык Кытай кызыл сууда той көп жүрүп, ошондой улууну көрбөй калганга мен бүгүн болуп турам той арманда. Элиң атактуулардын өмүрүң аз болот экен чынында. Ушул аз күндүк ушул жалганда. Бирок өткөндөрдүн эскереген өскөндүктүн белгиси, өткөндөрүн унуткан өчкөндүктүн той белгиси, атактууларын унутпайт силердей акылы бар дөң эр киши. Эми баратпай зал каратабыз, кенендердин кенени, Ысык көлдүн тереңи, кайырчы өмүр Орозбек талай чыгарма жазган той карачы, уйкун сөздүн чебери, хандан да кайра тартпаган талай макалалары бар экен, аларды күн сайын окуп той көрөлү, көңүлүбүздү бөлөлү. Баратпай улууң атабыз, элибиздин кыраны, жерибиздин кураны, төрүбүздүн кыраны. Журналисттердин той көч башы чалкыган көл сиягы, бүгүн калбайгын калың туугандар, эскерип бүгүн той турабы. Алан кени той ал киши, суусуз жердин булагы, караңгы жердин той чырагы. Албетте, мындай улуу инсанды туугандар түбөлүк ай эстеп туралы.